Бул жерде күнүнө 3 тоннадай кездеме иштетилет. Чыгарылган кийим-кечектердин 85% Россияга экспортталат. Калганы Казакстанга жана ички рынокко сатылат. Мындан тышкары пахтаны кайра иштеткен, жипи ириген, кездеме чыгарган жана байпак токуган ишканалары менен биригип, Кыргызстандагы жалгыз кластердик өндүрүш болуп саналат. Бардыгынан түшкөн киреше Ысык Көл облусуна инвестиция катары салынып, 2 тигүү фабрикасы ачылган. Өткөн жылы август айында Ысык Көл областынын түп айылында, декабрь айында Ысык Көл областынын Акбулак деген айылында эми болсо азыркы моментте строительный жумуштар жүрүп жатат. Караколдо дагы 200 кишилик место ачалы деп атабыз. 2021 жылы бизде общий санап келгенибизде 330 киши дополнительный жумуш орду менен камсыздадык да. Ишкана Бишкек эркин экономикалык аймагында жайгашкан. Ал жерде 36 мамлекеттин өкүлдөрү компанияларды иштетет. Былтыр 2020 жылга салыштырмалуу эркин экономикалык аймакка 51% көп инвестиция келген. Ушу тапта Өзбекстан, Түркия, Кытай, Пакистан жана башка өлкөлөрдөн каражат салууга ниетин билдиргендер бар. Бизде жана меморандумду кот иштөө ниетин билдирген инвесторлор көп. Биздин территория, бош территориялар даже жетпей калышы мүмкүн да. Биз парламентке жерди кеңейтүү боюнча кайрылып калышыбыз мүмкүн. Ошол себептен бизде жакшы божомолдор бар. Себеби башка өлкөлөргө караганда бизде азыр саясий абал туруктуу болуп атат. Бир гана ушул көңүл буруп колдоо керек болуп атат. 2021 жылы өлкөгө жалпысынан 698 миллион доллар инвестиция тартылган. Чет өлкөлүк түз инвестициялардын көлөмү 2020 жылга салыштырмалуу дээрлик 30% көбөйгөн. Алар негизинен төмөндөгү тармактарга багытталган. Геологиялык чалгындоого багытталган инвестициялардын көлөмү 2,7 эсеге, дүң жана чекене соода ишканаларга 1,6 эсеге, маалымат жана байланышка тартылган инвестиция 20,2%, финансылык ортомчулук жана камсыздандыруу чөйрөсүнө 19%, пайдалуу кендерди казууга тартылган инвестиция 14,3%, иштетүү өндүрүшүнө келген каражат 7,2% көбөйгөн. Карабалта шаарындагы мурунку килем комбинатынын ордундагы азыркы учурда чоң бир текстилдик фабрика салынып жатат. Кийинчерээк бул чоң текстилдик кластерге айланат. Себептенде мындай эч кандай отходтор жок өндүрүш болуп эсептелет. Ошондой эле дары-дармектер чыгара турчу бир завод ачылды. Бүгүнкү күндө лицензиясын алды, ушу расмий ачылышына даярданып жатышат. Жана медицина жагынан дагы бир диагностикалык борбор ачылууда. Тартылган инвестициялардын 34% Бишкектеги ишканаларга, 26% ашыгы Жалал Абадка, 25% көбү Чүй облусундагы компанияларга туура келет. Кайынды шаарында жана Металкен деген металлопрокатный завод иштеп жатат. Бул дагы ушу 21 жылдын жыйынтыгына кирип кетет. Ошондой эле Орусия Федерациясынан биз жана Четра компаниясын бул жерге тартып келдик. Ал жактан ушу 500 миллион рубль тегерегиндеги түз инвестиция келди. Бул өтө мындай статистика жагынан жакшы көрсөткүчтөр. КМШ өлкөлөрүнөн тартылган тикелей инвестициянын көлөмү 2020 жылга салыштырмалуу 3,4 эсеге жогорулаган. КМШдан тышкаркы өлкөлөрдөн келип түшкөн тикелей инвестициялардын көлөмдөрү 2020 жылга караганда 8,7% көбөйгөн. Тартылган инвестицияны мамлекеттерге бөлүп карай турган болсок, Кытайга 33,4%, Түркияга 14,7%, Нидерландка 8%, Улуубританияга 7,6% жана Германияга 4,4% туура келет. Ал эми быйыл 6 инвестициялык долбоор ишке ашырылат. Анын ичинде чет өлкөлүк түз инвестициянын көлөмү 70 миллион долларды түзөт. 2022 жылдын жыйынтыгы менен 1 миллиард доллар инвестиция тартуу көздөлүүдө. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.